Аксакал, биринчи аты жөнүңүздү тааныштырсаңыз. Жаныбек Турсунбек, КПЗ Кочкор чарбасынын директору. Мол, биз турган азыркы бул мекеме кайсы жылдарга чейин иштеп турган? Бул турган артыстагы здание болсо Рем мастерской болуп, КПЗ Кочкорго карачы. Бул Басайыз таркагандан кийин эле иштебей калды. 1995 жылдардан кийин иштебей калды. 2000'ден бери иштебей атат. Ошол бойдон иштебей турат. Анткени мурун Союз кесиптеш жерде техникалар чарбаныкы ремонттолуп, техниканын бары ушул жерде турчу. Бул жер болсо 2005 жылкы башаламандыкта бир тонолуп, андан кийин 2010 бир тонолгон. Ошондон бери иштебей турат. Эки жактары бузулуп, заборлору бузулуп, үстүндөгү эмелер сементтеринен алынып ушу тонолуп атат. Мурдагы директор муну сактап калууга аракет көрбөдүбү? Мындан мурунку директор муну эме кылганга аракет кылган жок. Мурунку директор былтыркы жылы июнь айы менен ГФРге финанс министрине карыз бар болчу. Ошого карызына сатып ийген бул жерде жеке ишкер жигитке. Канчага саттыр? Суммасын билип алдыңызбы? 1 миллион 110 миңге сатылган. Ошол 1 миллион 110 миңди карызга төлөптүрбү? Ошо ГФРге карыз болчу КПЗ Кочкор. Ошого бул жерде Рем мастерской контор, анан арсыда кампа бар, ошолор күрөөдө турчу. Ошонун эсебинен сатылып КФРге акча төгүп. Ошо сатылып кеткен зданиянын территориясы канча эми? Гектар или соток? 4 гектар жерди түзөт. 4 гектар жери менен могул атта турган здания сатып берген. Турган зданиялар бар ошо Рем мастерского делип ошонун карамагына кирет. Силер сатылып атканын билдиңиздер беле? Сатылып аткан кеч кийин, күздө, былтыр күздө билди. Ал өз ара эле сүйлөшүп макулдашып келишим түзүп эле сатып кеттир. Бул эми мамлекеттин жери да, сатып бергенге мыйзамдык жагы кандай болуп калат? Бул мамлекетке карайт. Госплен завод Кочкор мамлекеттик чарба. Сатууга акысы жок болчу. Ал ошо өзү эле эч кимге билдирүү кылбай туруп эле сатып ийген, өз ара сүйлөшүп эле. Анан силер мына укук коргоо органдарына кайрылдыңыздарбы ушундай сатылып кетти деп? Бул жөнүндө райондук акимчилик жайты илим изилдөө институту киргизиш. Ген прокуратурага берип, ген прокуратура Кочкор райондук прокуратурага берген, алар иш козгоп, азыр Нарын областтык финанс полициясы ишин тергеп карап жатат. Мурдагы киши ал өзү каякта азыр? Биякта элеби? Нарында элеби? Мурунку директор ошо Кочкордо отурат. Бул жерде жашайт. Чоң рахмат.